Биздин кийинки сурообуз мына ушул сүйүү майрамына тууралуу экен. Валентин майрамын майрамдаганга болобу деген суроо. Астагфируллах. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Макка шаарынан Мадина шаарына хижрат кылып көчүп келген убакытта мединеликтер эки майрамды майрамдашаар эле. Ошол майрам убагында шапар тээп, оюн зоок курушаар эле. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам алардан сурады: «Бул кандай күндөр?» — деди. Алар айтышты: «Те жахилият, нааданчылык доордон бери мына ушул күндөрү биз тоюнабыз, жейбиз, шапар тебебиз, оюн зоок курабыз, айтор биз үчүн майрам», — деди. Мына ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Аллах Таала силерге бул эки майрамдын ордуна башка эки майрам берди, аларды алмаштырды. Ал орозо жана курбан айты», — деп айтты. Бул хадис имам Абу Дауддун Сунан деген китебинде келет. Андан башка бир хадис ошол эле имам Абу Дауддун Сунан деген китебинде: «Ким кайсы бир коомго өзүн окшотсо, ал мына ошолордон», — деди пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Ошол адам кийген кийиминде, жүрүш турушунда же болбосо майрамдаганда башка бир коомго окшогон болсо, ошол коомдордон деп эсептелинет. Өлсө, ошолор менен бир дөбөдө, чуңкурда, тирүү болсо, ошолор менен бир дөбөдө деген сөз. Бул майрам христианчылыкта үлкөн майрамдардын бири катары таанылат. Бул Валентин деген бир чиркөө кызматкери ошол убактагы император үйлөнүүгө тыюу салган, аскерге чыкпай койгон эркектер. Ошол убакта ошол императордун каршылыгына карабастан, чиркөөдө Валентин деген поп жашыруун нике кыйып баштаган, азыркы биздин кээ бир молдокелер жашыруун нике кыйгандай. Анан ошол билинип калгандан кийин бул попту өлтүргөн. 14-февраль күн болгон. Ошол поп өлгөн күндөн баштап ошол күндү Валентиндин урматына деп Валентин күнү деп аталып калган. Бул күн адамдар ошондон бери сүйүү майрам деп белгилеп келишет, кызыл гүлдөрдү беришет, жүрөктөрүн тартуулай берет. Ал эмес канаты бар жаш бала бар, сүйүктүүнүн жүрөгүн атып жиберчүдөй болуп турган, жааны кармап турган, ошонун сүрөт, открыткалар бири бирине белекке беришет. Булардын баардыгы шарият боюнча тыюу салынган, арам деп эсептелинген иштер. Имам Абу Хафс аль Кабир аль Ханафи өзүнүн фатвасында мына ушундай деп айтат: эгерде кимде ким мына ушундай кафырлар майрамдаган майрамдардын биринде ошол күндүн урматына башка бир адамга бир жумуртканы белекке берсе, ал адам динден чыгат, кылган амалдарынын баары ойрон болот дейт. Урматтуу мусулмандар, урматтуу эже карындаштар, урматтуу ага инилер, бул майрам биздин майрам эмес. Биздин жылына келе турган эки майрамыбыз бар: орозо айт майрамы, курбан айт майрамы. Биздин жылына бир ай боло турган майрамыбыз бар, бул Рамазан майрамы. Биздин жума сайын келе турган майрамыбыз бар, бул жума майрамы. Биздин ар бир күнкү майрамыбыз бар, бул ар бир ыйман менен башталып, ыйман менен бүтө турган күн, бул биздин майрамыбыз. Биздин ар бир мүнөттө болгон майрамыбыз бар: Аллах Тааланы эстеп, Аллах Тааланы сактап, Алланы зикир кылып турган, тирүү жүрөктүн ээси болуп турган ар бир мүнөт, бул дагы биз үчүн майрам. Аллах Таала мына ушул майрамдарды майрамда өткөзүүнү баарыбызга насип кылган болсун.